Садыр Жапаров Япониянын императору Нарухито менен жолугушту. Бишкекте КМШнын парламентаралык ассамблеясынын 56-чы пленардык жыйыны өтүүдө. Өзгөндүн мэри 9 декабрга чейин камакта калтырылды. Президент Садыр Жапаров бүгүн Япониянын Борбор шаарына болгон расмий сапарынын алкагында император Нарухито жана императрица Масако менен жолугушту. Император жана императрица Кыргызстандын президенти жана биринчи айым менен саламдашып жатып, Садыр Жапаровдун Японияга болгон сапары Кыргыз-Япон эки тараптуу мамилелеринин бүтүндөй комплексине оң таасирин тийгизет деген үмүтүн билдиришти. Президент Садыр Жапаров императорго терең урмат сыйын билдирип, Рейва жаңы доорунда түбөлүк гүлдөй өнүгүү жана бакубатчылыкты каалады. Бишкекте Ал Арча мамлекеттик резиденциясында көз карандысыз мамлекеттер шериктештигине мүчө өлкөлөрдүн парламенттер аралык ассамблеясынын 56-чы пленардык жыйыны өтүүдө. Белгилей кетсек, ассамблеянын күзгү сессиясы Жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиевдин сунушу менен Кыргызстанда өтүп жатат. Аталган пленардык отурумда экология, коопсуздук жана укук жаатындагы бир катар моделдик мыйзам долбоорлорун кароо пландаштырылууда. Ошондой эле шериктештикке мүчө өлкөлөрдүн парламентчилеринин делегациялары көз карандысыз мамлекеттер шериктештигинде орус тилинин улуттар аралык баарлашуунун тили катары ролун талкуулашат. Ош шаардык соту Өзгөн шаарынын мэри Данияр Моңолдоровдун баш коргоо чарасын карап 9 декабрга чейин камакта калтырды. Бул тууралуу соттон кабарлашты. Өзгөн шаарынын мэри уюшкан кылмыштуу топко тиешеси бар деген шек менен 15 ноябрда кармалган. Ал мыйзамдагы уру Камчы Асанбектен уюшкан кылмыштуу тобунун ишине катышкан деп айыпталган. Экс-мэр кылмыш дүйнөсүнүн мүмкүнчүлүктөрүн пайдаланып, Өзгөн шаарынын мэринин ишин сындоону токтотууну жана аны коомчулукка чагылдырбоону талап кылган факт аныкталган. 13 ноябрда УКМКнын кызматкерлери тарабынан мэрдин кызматтык иш бөлмөсүнө тинтүү жүргүзүлдү. Ал Ош шаары жана Ош облусу боюнча тергөө абагына камакка алынды. Аксуу районунда Муса Жусупов аттуу жаңы мектеп курулду. Бул тууралуу президенттин аталган облустагы өкүлчүлүгү билдирди. Маалыматка ылайык, бул долбоорго 1 200 000 доллар жумшалган. Каражат Саут өнүктүрүү фондунун эсебинен курулган. Аталган мектеп 375 орунга ылайыкталган. Өзгөндө 44 жаштагы киши айылдашын бычактап мамыга байлап койгон. Бул тууралуу Ош облустук милициясына билдиришти. Маалыматка ылайык, 14 ноябрда түнкү саат 12:30 чамасында Өзгөн райондук ички иштер бөлүмүнө аймактык ооруканага 44 жаштагы жаран денесинен жарат алып кайрылгандыгы боюнча маалымат түшүп каттоого алынган. Алар өз ара пикир келишпестиктен уруша кетишкен. Бул факты боюнча кылмыш жаза кодексинин 130-беренесинин 2-бөлүгүнүн негизинде кылмыш иши козголуп, тийиштүү экспертизалар дайындалган. Аталган кылмышка шектүү катары Өзгөн районунун 44 жаштагы тургуну кармалып камакка алынды. Бишкектеги номур 107 маршрутту мэриянын муниципалдык ишканасы тейлемей болду. Бул тууралуу Бишкек мэриясынан билдиришти. Маалыматка ылайык, эми номур 107 кичи автобустун ордуна ушул эле номердеги автобустар жүрө баштады. Маршрут Арча беши конушунан Ак Босого конушуна чейин созулат. Ошону менен шаардын түштүк жана түндүк тарабында камтып, жолдун узундугу 38 километр, автобустардын аралыгы 8-10 мүнөттө түзөт. Бул линияга 14 автобус чыгат. Ысык көлдөн 210 күндүн ичинде 22 тонна 506 килограмм таштанды жана 162 300 метр балык уулоочу тор чыгарылды. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматына билдиришти. Суучулдар Ысык көлдө 13-14 ноябрь күндөрү балыкчылардын эски жана жаңы торлорун чыгарып, кармалган балыктарды сууга кое беришти.